Кыргызстан деген тактар деп, ошол жерде ишарат берип, ошолордун повстанцы мени го билесиң, жана дүйнөдө ааламда жараткан Аллахтан башка эч ким жок. Анан ошондой болуп чакырып койсо, кантип койсо, кантип койсо, мындай бир ойлонуп. Сиз азыр боо катарында көрүп атасыз. Булардын азыр сабатсыздык доорунда статус өзгөртүп коюш, бул өкүнүч, бир звонок. Эмне үчүн деп суроо бербейт, кантип деп суроо бербейт. Бир нерсени баса келбиреш керек. Эгерде ошол тергөөдө иштеп аткан азаматтар дагы, жигиттер дагы абдан кыйналып аткан, аябай кыйналып аткан сезим бар. Мен аларды жек көрүү сезимим жок, аял сезимим. Биз канчалык болбосун мындай көрүшүп, бир мисал келтирип айтсам, Касым Тыныстановду ушундай болуп кармаганда айтыптыр да, эмне үчүн деп. Касым Тыныстанов мындай деп жазган да: Ороодо даңды көп болсо, ороодо мал так болсо, аны эмне кылып айтышты? Сен биз даңды мамлекеттик тапшырбай, орооңдо сакта деп чакырып. Эч качан өлтүрбөйт. Андай өзүнүн тагдырын ойлогон ичинде коркогон. Четке калды, бир иштеп турган. Салам айта албаймынбы? Азап назарында. Ушу биздин эстеген жерден чейин талаш жерден, бирок биз болдук чыккан маселенин ушунчалык деңгээлде көтөрүлүшүнө себеби эмне десең, тирүү сабатсыздарды сабат. Ошол Жердин макамы бир гана, ал делимитация, делимитация, демаркация бир гана, ал эки мамлекет эки тараптуу консультация болуш. А бул маселеде башкасы дагы бир гана эмес. Тескерисинче, 24-декабрда Ош шаарында 2009-жылкы мен кеткеним бизден кийинки комиссияда. Достор, Адахан Кимсанбаевич азыр чыкты, интервью берип атат. Үнүн кош алып бере албаган үчүн кечирим сурайм, жакын барууга мүмкүн болбой атат. Кайтарып берип койгула алгандар, атайын издеп тауып келипти. Рахмат. Салам. Штабка, штабка кет. Рахмат. Штабка. Штаб. Канчада экен, азыр белгисиз. Азыр белгисиз. 9:30 экен. 9:30. Туугандар, эми штабка баралы. Штабка кет. Штабка кеттик анда. Бир жанак машина түшөт экен. Баарын все до единого штабка. Мына, Азамат, Азамат, мынаны жапчы.